Менин шаарым менин жүзүм аталышындагы акцияны уюштурган жумушчу топ өз ишин баштады. Баткен шаардык мэриясы, шаардык депутаттар жана жарандык активисттерден турган жумушчу топ Баткен базарын иретке келтирүү жана шаардын тазалыгы үчүн рейдке чыгышты. Рейд Сайдманачы көчөсүндө жол четиндеги мыйзамсыз соода кылып жаткан соодагерлерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен башталды. Жумушчу топ жол четинде соода кылып жаткандарга жолдун боюна соода кылуу мыйзамсыз экендигин түшүндүрүп, базардын ичиндеги атайын алар үчүн курулган жайларга көчүү зарылдыгын белгиледи. Көпчүлүк соодагерлер бул демилге каршы чыгып, өздөрүнүн ар кандай жашоо шарттары менен да таанышты. Эске сала кетсек, Баткен шаарынын тазалыгын жакшыртуу максатында "Менин шаарым, менин жүзүм" деген аталыштагы акцияны атайын жумушчу топ уюштуруп келет. Жумушчу топ бүгүн да өз ишин улантууда. Жибек Абдуллабаева, Бекмурат Жакыпжан уулу, Салам Медиа.